Assalamu alaikum, урматтуу бир туугандар. Аллага мактоолор болсун, пайгамбарыбыз алейхиссалам салаваттар болсун. Урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан, менин үммөтүм жалган айтпайт деген. Күнөө иш кылып коюшу мүмкүн оорураак, бирок жалган айтпайт деген. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, жалган айтуу исламда чоң күнөөлөрдүн бири. Азыркы учурда сенде дуа бар экен, билип билбей эле сенде жин бар экен, сенде көз бар экен, сенде дагы бири окутуп кой тур, чокутуп кой тур деген калпычылар көбөйүп кетти. Урматтуу бир туугандар, бизге Кудай Таалам Куранды шыпа кылып берди. Бир гана Куран аяттары менен гана дуаны далилдеп, же болбосо дуаны айыктырып, же жинди чыгаруу мүмкүн. Бир гана ыйык аяттар менен, башка эч нерсе менен, дары менен, же болбосо башка бир чөп дарылар менен, бирөөнүн элдик дарылары менен, башка нерселер менен эмес. Урматтуу бир туугандар, бир гана Куран аяттары менен гана жинди чыгарса болот, сыйкырды кетирсе болот, көздү дарыласа болот, илешме жиндердин баарын тазаласа болот. Бир гана Куран менен. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, элестетиңиз, 7 миллион адам барса деле, 7 миллион адамга деле сенде дуа бар экен дей берет экен кээ бир адамдар. Андай туура эмес. Калп айтуу бул исламда чоң күнөө. Эгерде сиз дуаңызга так диагноз кое албайсаңыз, сизде кандай дуа бар, илешкениңизге дуа диагноз кое албайсаңыз, көз барбы жок диагноз кое албасаңыз, жинби жин эмес диагноз кое албайсаңыз, кыйналып жүргөн болсоңуз, ар кимге алданып, анда келиңиз иншаллах. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, Аллахтын жардамы менен мечитте сизге так жана туура диагноз коюп беребиз. Куран аяттары менен сизди айыктырабыз. Бир гана Аллахтын ыйык сөздөрү менен гана сизди айыктырып, иншаллах жин оорусу болсун, көз оорусу болсун, же болбосо кара сыйкыр болсун, бардыгынан толук айыгып кетесиз. Саламу алейкум.